Ассалам алейкум, урматтуу Москвадагы эмгектенип жаткан бир туугандарым, саламатсыздарбы? Буюрса, фитиңиздер сиздерди күтүп турат. 15 декабрь кечки 10дордо эфир болот. Досумдун каналы менен комментарийга белгилеп койгом, андыктан келип 5000 сомдук соода кыласыздар. Номерлериңиздерди жазып, урнага салып коюлат дагы, элдин көзүнчө урнага бир жат адамдын колу менен салыштырып, ошол адам тандайт, жеңүүчү аныкталат. Андан башка дагы приздери бар. Досум өзү сиздер менен амандашып, тааныштырып берсин анда. Туугандар, ассалому алейкум! Фитиңиздер турат, кудай кааласа, 15 декабрда ойнотобуз. Биринчи местого фит койгонбуз, экинчи местого куртка, үчүнчү местого джинсы, төртүнчү местого 5000дик сертификат койгонбуз, туугандар. Туугандар, 8 күн эле убакыт калды. Келип, бизден 5000ди соода кылып, өзүңүздөрдү сынап кетиңиздер. Кудай кааласа, бир адамга тапшырып берем. Машинаңыздар парковкада, жылуу парковкада азыр турат, жууп, тазалап, парковкада турат. Бир айлык парковканын акчасын төлөп, подвалга коюп койгондон кийин жууп, муну азыр чыгарып, сиздерге көргөзүп атабыз. Ошо. Жылы 2003, туугандар. 2003, 1.3 объем. Базар баасы ушул 450 миңге чейин тапсаңыздар болот ушундай машиналарды. Азыр таза, чикиген, кыла турчу жери жок, зимний дөңгөлөктөрдө даяр турат. Ушу бир муктаж адамга, машина мингиси келип, бир ниет кылган бир үй бүлөгө туш болсун, кудай кааласа, андан белгилеп, тапшыруу аземдерин уюштурабыз. Андыктан эми дүкөндү бир көрүңүздөр. Эми дүкөндөн маалымат берелик, мекендештер. Мурдакы видеодо адрес каягында экен деп көбү жазды. Мен ар дайым видео чыгарганда могул жерге адрестерини, телефон номерлорун, баардыгын калтырам. Метродон чыккандан кийин эле аягында мен жолду дагы көргөзүп койгон видеону коемун. Андыктан аягына чейин биз менен чогуу болуңуздар. Баардык кийимдерди, бааларыны, расцветкаларын кошуп айтып берүүгө аракет кылабыз. Андыктан баштадык анда, Кутман. Бизде биринчи жаңылык: бир жуманын ичинде өтө дагы чоң поступление келди. Анан кийин курткалар келди, трико, спортивный шиндар келди. Бир жуманын ичинде өтө чоң поступление. Анан кийин бир экиден калган курткаларга азыр бүгүн ошо акциялар алып чечтик. Бүгүн суббота, сен бүгүн суббота кирсең, воскресенье келе берсеңиздер болот. Где то бир 20дай куртка бар, размери чоң чоң размери калды, 52ден баштап 56га чейин калды да. Канчадан кылып бересиң? Өзү алар өтө кымбат курткалар эле, 6,5 миңдик, 5,5 миңдик курткалар, бирок өзүнүн баасында койдук, 3,5 миңдик рубльдан. Азыр видеодо эле толук маалымат берип кетебиз. Биринчи ошодон баштайлы. Биринчи ошодон баштайлыбы? Ошодон. Мынанын размери, мисалы, 52-размер, 3,5 миң рубль акция менен. Бул дагы 3,5 миң рубль, достор. 54-размер экен. Жылуу эле булар. Өтө жылуу азыр, как раз -20, 25ке чейин. Мына булар 54-размер экен. Мына куртка өтө узун. Бул куртка дагы 52-размер. Бунун баасы, мына баасы жазган, ал 5600, скидка менен 3,5 миң рубль. Ооба, бул узун куртка. Аякта, ушул аякта 10дой куртка бар. Эртең келип, мына өзүңүздүн размерин примерно билесиздер да, келип алып кете берсеңиз да болот. Эртең эрте келип, биз акция кылгандан кийин эле эртең менен түгөнүп калат да, ошон үчүн кеч келип алып, ушундай көргөздүң эле дегендер өтө көп да. Ушул дагы 3,5 миң рубль. Бунун баасы дагы 6,5 миң рубль эле, 3,5 миң рубль болуп атат. Бул дагы 52-размер, достор. Кийимин агалары или акалары 52 размер кирсе, ушул видеону толук жиберип койсоңуздар болот. Мына да өтө молодежный куртка, 52 менен 54-размер калыптыр, эки штукчу. Иштөө убактылары 10дон 10го чейин, туугандар. Анан мурдакы видеодо 9да, 8де келип, мага чалып ачпай атат дегендер көп болду эле. 10дон 10го чейин. Мына дагы 52-размер, бул дагы 3,5 миң рубль. Бул жетишип калыңыздар, ушул жерде келсеңиздер, 3,5 миң рубльга алып кетсеңиздер болот. Мына, мисалы, 52-размер, 3,5 миң рубльдан, бул бир штуктан калыптыр. Биз ушундай өзү товар бир экүүдөн калганда постоянно бизде акция болуп турат. Мына дагы баасы 5000 рубль экен, скидка менен 3,5 миң рубльдан. Качество өтө толстый, двойной холофайбер, достор. Бир пух эмес, жуугандан кийин баягындай көтөрүлүп или мындай бир жери пустой болуп калбайт бул курткаларчы. Пух качество ошондой болот, именно эле наполнитель. Анан мына кофталар дагы зимний вариантта 1,5 миң рубльдан скидка койдук. Өтө теплый, ичинде мындай мех менен бар, өтө теплый. Келип 1,5 миң рубльдан алып кетсеңиздер болот. Ушундай төрт беш цвети бар. Мына, 1,5 рубльдан куртка аласыздар, кофта аласыздар, где то вот 5000ге. Как раз биздин 15 декабрь фит ойнотуп атабыз, ошо как раз катышып кетсеңиздер болот. 5000 рубль соода кыласыздар, биз фитке жазабыз. Кудай кааласа, бул мындай айтканда, и мына жерде да ушундай худилер да 1,5 рубльдан коелу деп чечтик. Булар азыр акцияларды көргөзүп атам. 1,5 рубльдан утепленный вариант. Мына жерде дагы 2009-дук курткалар бар, если что, Колумбия, 54-размер. Толук маалымат берип кетейин. Бунун ичинде термо, өтө жылуу. Келип кийинип кетиңиздер. Маалымат берейин десек, бияктан баштайлы түз. Спортивный шымдарыбыз бар. Эң азыр тренд болуп аткан мындай Ленинг фирмасынан шымдар келди. Өтө утепленный вариант. Мына ошо надписьтери вышитый, и ичинде мындай утепленный варианттар бар. Үч цвети бар: серый, темно серый и светло серый. Үч цвети бар. Мына светло серый көргөзөм, ачык цветинчи. Өтө сонун качество, булар түлөбөйт, если что. Мына эң азыр жакшы сатып аткан трико, спорт триконун бири. Мына Лининг, вышитый, жуугандан эчтеке болбойт, достор. Келип кийип кете берсеңиздер болот. Спортивный шымдардын да где то бир 20 түрү бар. Келесиздер, спортивный шым ала бересиздер. Размерлери пока бар. Эртең келип жетишип калыңыздар, как раз выходной экен. Өтө Москвада суук түшүп атат. Келсеңиздер эле биздин обувка, обувной отдел. Обувной отделде мисалы мына окшогон дагестанский эмелер келген. Мехи дагы, ичинде дагы мындай мехи менен кожа, овечий кожа деп коет. Түрү көп. Мына окшогон азыр как раз корпоратив, праздниктерге алсаңыздар болот. Мындай ичи мех, мындай вышитый боковой жагы. Мындай молодежный эмелерибиз келди, как раз молодежный. Ичинде дагы мех, мына көрдүңүздөрбү? Баалары 3800, достор, ушулар 3800 кетет. Мындай светлыйлары бар. Булар дагы баасы 3800 рубль, достор. Булар Дагестандан тигилет. Мына ичи мех, булар дагы как раз кышкыга. Булар өтө көп вариант. Эгерде мындай высокий дегендер бар да, мындай бийик бийик модельдер да бар, мындай өтө сонун. И мындай бар, натуральный кожа, натуральный мехи менен 5500гө. Качествосу да өтө молодежный вариант. 39дан 44, 44кө чейин размер, достор. Дагы маалымат берип кетсем, биякта да бар. Мына термокросстор калды. Мына термокросстор размер, бирок чоң чоң размерлер калды. Булар да келип алып кетсеңиздер болот. Бизде шапкалар келди 590дон, 500 рубльдан. Мына окшогон өтө сонун мындай кофталар келди. Как раз джинсы менен, брюк менен кийсеңиздер болот, достор. Ушул жерде түрү менен водолазканын да бизде, достор, түрү бар мындай. Мындай выбор водолазка эч магазинде жок го дейм, мына. Мындай высокий горло десеңиздер, высокий горло бар, мына карасаңыздар. Водолазканын түрү бар, кофталардын түрү бар, брюкилер, эми мынандай бул жерде кофталар. Кофталардын да түрү бар, келип кете берсеңиздер болот. Бул жерибизде дагы кофталар бар. Өтө сонун мындай. Биздин кофталар жалаң азыркы кышкыга, азыркы суукка десем болот. Мындай утепленный варианттар. Размерлери 46дан 56га чейин, где то вот 56га чейин размерлер. Дагы да маалымат берип кетсем, мына кофталар бар, өтө сонун. Белый футболканы кийсеңиз дагы как раз праздниктерге выбор өтө көп, цвети дагы. Эртең келип жетишип калыңыздар. Мына окшогон рубашкаларыбыз этно стилинде, белый футболка менен өтө сонун болот, достор. Мына жакта кофталарыбыз бар, рубашкаларыбыздын түрү бар, достор. Рубашкалар келип кете берсеңиз, как раз праздниктерге мындай рубашкалар келип, жаңы велюровыйчы. Так, курткалар өтө көп келди. Курткалар бир эми өтө сонун курткалар эмичи. Размери 50, 56га чейин, достор. Келе берсеңиздер болот. Как раз азыр чоң чоң байкелерге курткалар акция болуп атат. Келип менин размерим 54, мага размер бер десеңиз, мен сизге чик чик таап беребиз. Өзүбүз обслуживание кылабыз эртең, кудай кааласа. Мына. Теплый, көрдүңүздөрбү? Курткалардын түрү бар, молодежный, мына ошон. Келип кете берсеңиз болот. Мына ошон Зонор Фейстин курткалары бар, өтө сонун, молодежный. И анан мына жилеттерди көргөзүп коеюнчу, жилеттерди. Кийим, футболка көп сурашат, футболка да алып келип койдук. Лининг фирмасынан. Футболкалар мына окшогон белый, белый, өтө сонун качествосы. Хбшкалар, белый однотонный футболкалар да бар, мына окшогон өтө сонун. И мынандай азыр жеңелерге кайрылып кетет элем. Эгерде акаларга подарок кылам десеңиздер, мына жилеттер бар, баасы 2,5 рубльдан, размери 56га чейин, өтө сонун, Поло фирмасынан. Ошо, достор, мына курткалардын да түрү бар, достор. Азыр клиенттер көбөйүп кетти, азыр толук маалымат бергенге жетишпей атам. И мына жерде двойкалар бар, мындай двойкаларды тартып коюңуз эле мыяктанчы. Ушундай мындай двойкалардын где то бир 30-40 түрү бар да. Мындай Лининг фирмасын бир көрсөтүп коеюн. Ушундай Лининг фирмасынан бир алты линия келген, то есть где то 20дай штук. Качествосын карасаңыздар, мындай түлөбөйт дагы. Мына көрдүңүздөрбү, ичинде хбшка, мындай немеси бар. Ушундан где то бир төрт бештей түрү келди. Оригинал булар 5500дөн 6200гө чейин. Лининг фирмасынан өтө мындай качествосы, отурушу адамга мына лекалы өтө сонун тигилген. И штанда прямой, мындай түрлөрү көп, келип кийип кете берсеңиздер болот. Мына мен мынаны айтып атам да, качествосын карасаңыздар, эжелер, акаларыма алып берем десеңиз, өтө сонун подарок. Көрдүңүздөрбү, буну кийет да кийет, бир 3-4 жыл жөн эле мындай кийет да кийет. Мына өтө сонун, мына качестволоручу. Мына капюшону менен да келди, мындай цвети да бар. Келип ошо кийинип кете берсеңиздер болот. И бизге анан классический брюкилер келди. Цветтери, модельдери где то бир 10дой түрү бар, бирок посадкалары мындай заниженный, высокий посадкалары и модели да өтө жакшы. Мисалычы, алып кете берсеңиздер болот. Биякта да брюкилерибиз бар түрү менен, джинсылардын да. Кстати, бүгүнкү воскресенье бир куртка алгандарга джинсы берип атканбыз, ал акция түгөндү. Азыр өтө чоң поступление келди именно вот джинсыларга. Джинсылардын түрү келди, молодежный, мындай прямой модельдер, келип кийинип кете берсеңиздер болот. Ошо толук мындай маалымат бердим окшойт. Ошо, достор, биздин розыгрыш 15-декабрь саат 10до болот. Эгерде катышам десеңиздер, где то бир 10дой адам кирип, мындай просто мындай көрүүчү болсо болот, кандай честно өтүп атат. Бирок мен сөз берем, бул розыгрыш честно өтөт. Ушу бир мындай жакшы ниеттеги адам утсун, бир кимге туура келет, билбейбиз. Биз азыр адамдарды уже жазып, биздин WhatsApp группабызга кошуп атабыз, специально ачтык. Мына Хонда магазин Шүгүр фит деп мына адамдар коштук. Азыр 45 адамды коштук. Эми азыр где то бир 300-400 адам бар, аларды кошуп, группабызга кошобуз. Эгерде бул группага ким баягы бизден 5000 кийим алып, анан кийин кимди кошпосок, жазыңыздар, биз кошобуз. Бизде полный список бар, список карап эле кошо беребиз. Ошо, достор, бул оюн честно өтөт. Прямой эфирди каерден көрөбүз десеңиздер, ушул жерге, биздин группабызга WhatsAppка ссылка ыргытабыз. Через ссылка көрүп, Шүгүр Москва деген YouTube каналыма ошол прямой эфир кылабыз. 10 адам келип катышып кетсе болот. Ошо, достор, келип воскресенье күнү кийинип кетиңиздер. Өзүм тосуп, өзүм обслуживание кылам, обслуживание высший уровень. Ассалому алейкум, мекендештер! Шүгүр магазинине келгенде көбү адашат экен. Метро Текстильге келесиздер, Бешчыбыкта, обязательно Бешчыбыктан чыгасыздар. Бешчыбык чыкканда эле солго буруласыздар, мына торговый центр Мост, метронун жанында, достор. Метро киргенден кийин мына торговый центр Мост, Бешчыбыктан чыгасыздар, солго буруласыздар. Биздин бияка келгенден кийин лифт менен чыксаңыздар болот, анан пешком, биз азыр пешком чыгалы. Экинчи этажда жайгашкан биздин магазин. Экинчи этажга чыкканда эле оңго буруласыздар. Оңго бурулганда мындай биздин англисче жазылган Шүгүр магазин күтүп алат. Туугандар, анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдарды таппай аткандар болгон болсо, мен сүйүнөган номерлерин коюп коемун. До конца айдайт, кийин 2-3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфардтар менен Кенен Кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп коеюн ушул жерге. Сүйүн кирди чыкты деп.